Белгилей кетсек, Кумтергенине 2021 жылдын 17 майында тышкы башкаруу киргизилген. Кенди буга чейин иштетип келген четелдик компания ошол маалда өндүрүштү токтотуу үчүн бардык тоскоолдуктарды жаратууга аракет кылган. Каржылык операцияларды аткарууда кенди башкарган программалык тутумдун ичинде маселелер жаралган. Июнь-июль айларында алтынды өндүрүү 60% чейин кыскарып кеткен болсо, бардык көйгөйлөр чечилип, сырткы башкаруу толук иштей баштаган. Август айынын аягынан тарта алтын өндүрүшү 90% чейин жеткен. Жалпылап айта турган болсок, өткөн жылдын жыйынтыгы менен алтынды бөлүп алуу 88% аткарылды. Тяжелые моменты, самые критические моменты мы эти все... Оба, оор учурлар, критикалык кырдаалдын бардыгы артта калды. Айрыкча биздин документ жүгүртүүлөр электрондук түрдө болгондуктан бардык банк эсептерибиз, маалымат базаларыбыз кулпуланып калганда бардыгын колго аткарганга аракет кылдык. Ошого карабай кен өндүрүшүн токтоткон жокпуз. Азыр болсо бардыгы өз нугунда кетип жатат. Техникалар толук иштеп, аларды оңдоп жөндөө иштери да токтогон жок. Запастык бөлүктөрү да убагында жеткирилип жатат.